Үчүнчү маселе, Матраимовго байланышы бар деп атасыңар. Урматтуу депутаттар, айланып кетейиндер. Урматтуу кыргыз элим, бул Матраимов менен байланышы жок кайсы саясатчы бар азыр? Мен кыргыз спортун көтөрүш үчүн Матраимовго чейин дагы өтө көп адамдар менен байланышкам. Кыргыз спортчуларына көп нерсе керек экен өкмөттөн сырткары. Эң чоң байланышы бар, мен жоон тизмени айтпай эле коеюн, бир эки китти айтып коеюн, майда балыктарды айтпай. Мына, баш прокурор Зулушев, сиз өзүңүз кан досу болуп, уча тартып, туулган күнүңүздө Райым досум чейин жебей тургула деп отурбадыңыз беле? Сиз, Зулушев, мына 3 жылдан бери отурасыз прокурор болуп. Көрбөй калдыңыз бегер, чоң кылмышкер болгон болсо ал киши. Кечээ муфтиятты ачып атканда эле кармалбайсыз беле? Мына, бизди Жеңишбек Шармабатович экөөбүздү бул жерден алып кеттиңиз, прокурорлор кылмышты жаап атат дегенде. Эки прокурорду алып кетип, анан ошондой адамдарга күчүңүз жетпей калдыбы? Мына, баш прокуратурада 700 000 долларды алып, казино ойноп отурат, сейфтен алып чыгып. Ошол үчүн да моралдык акыңыз жок болчу ошол жерде отурганга.